Кечээ күнү Москва шаарында жамааттык коопсуздук келишип уюмунун туруктуу кеңешинин жыйыны өттү. Анда Кыргызстандын бул уюмдагы ыйгарым укуктуу өкүлү Аман Мамбетсеитовдун Аксыдагы чек арадагы абал боюнча маалымат угузулган. Отурум бүгүн дагы улантылды. Кыргызстандын кайрылуусу менен өтүп жаткан жыйында ДКК'га мүчө өлкөлөр кыргыз өзбек чек арасындагы кырдаалга тынчсыздануусун билдиришкен. Жамааттык коопсуздук келишип уюмуна 6 мамлекет: Кыргызстан, Россия, Казакстан, Тажикстан, Беларусь жана Армения мүчөлүк кылат. Ал эми Өзбекстан болсо бул уюмдун катарынан 2012-жылы чыгып кеткен. Өзбекстан ал уюмга мүчө болбосо дагы бул региондо да бир жаны, экинчи жанынан ал биздин кошунабыз да. Анан үчүнчүдөн биз эки бир тууган элбиз, коңшу мамлекетпиз. Кудай бизди коңшу кылып жараткан да. Анан кийин алыстан тууганын издегенден көрө жакындан кошунаны изде деген дагы элибизде айтылган сөз бар да. Ошондуктан биз азыр сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, тынчтык жолу менен бардык маселелерди чечкенге аракет кылышыбыз керек. Бул келишимге Кыргызстандын кайрылуусу бул туура эле маселе. Анткени бул жерде Кыргызстандын коопсуздугу эле эмес, бүт региондогу коопсуздук жөнүндө маселелер жөнүндө болуп атпайбы? Жамааттык коопсуздук келишим уюмуна кирген мамлекеттер кол койгон документке ылайык уюмга мүчө өлкөнүн туруктуулугуна, аймактык бүтүндүгүнө жана эгемендүүлүгүнө коркунуч келсе, анда ага карата бирдиктүү позицияны иштеп чыгуу үчүн туруктуу кеңеш чакырылат. Өзбекстан такталбаган аймакка аскерлерин койгону бул пунктка дал келүүдө дешет эксперттер. Мындан улам ЖККнын реакция жасаганы туура. Анын үстүнө бул уюмга мүчө өлкөлөрдүн Өзбекстанга да сөз өтөт. Кошуна мамлекет Россия Казакстан менен мамилесин бузууну каалабагандыктан чек арадагы кырдаалды жөнгө салууда жумшарышы мүмкүн. Өзбекстандын экономикалык жагынан, карым катнаш жагынан, бардык жагынан алганда башка мамлекеттерге караганда ОДКБ мамлекеттери менен Казакстан, Россия менен өзгөтө күчтө. Карап көргүлөчү канча мигранттар жүрөт экен тиякта. Мен ойлойм, бирде Өзбекстанга мындай нерсенин кереги деле жок болуш керек. ОДКБ мен ойлоп атам, мониторинг өткөрөт, анан кийин дипломатиялык каналдар менен ошол сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө мүмкүнчүлүгү бар да. Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун туруктуу кеңешинин бүгүнкү жыйынынан кандай чечим чыкканы азырынча белгисиз. Бул боюнча Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кийинчерээк кенен маалымат таратыларын айтууда. Элизат Эркинтур, Аскат Касымбеков, НТС.